ушул мыйзамсыз иштерди элге чыгарып, элге көйгөйүн айтпастан, Идрис Исаков кайра чыгып реклама кылган жери ичиңи ачыштырат. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Саламатсыздарбы? Сиздер менен мен Закиров Кубанычбек. Бүгүнкү видеодо Ош шаарындагы Ферганский көчөдөгү боорукер үй интернатынын 2 гектар жери мыйзамсыз түрдө сатылып, жана ал жерге мыйзамсыз курулган үйдү жарнама кылган Идрис Исаков жөнүндө маалымат берип кетейин. Өзүңүздөр билген, коррупцияга каршы күрөшкөн, патриот, чыгаан, элдин үнүн өкмөткө жеткизген Идрис Исаковду ушул күнгө чейин мен да колдоп келгем. Бирок Golden House курулуш компаниянын мыйзамсыз курулуштарын акыркы видеолорунда кайра реклама кылып, мактап элди туура эмес жака үгүттөп чыкканына оюм өзгөрүлдү. Идрис Исаков, мен рекламалардын астында ушундай курулуш компанияларды өзүм текшерүүдөн өткөндөн кийин гана уят болуп калбайын деп анан жарнамага чыгарам деген сөзү бар. Мисалы, Амудов Темир көчөсүндө Идрис Исаковдун сөзүндө алганда, бул жерде 2019 жылы ошол убактагы ири компаниялардын бири Нурзаман жана Ихлас компаниялары катышып, 3-чү компания Golden House курулуш компаниясы катышып, эң жакшы мээде Golden House курулуш компаниясы утуп чыгып кетти деп маалымат берген. Андан соң 1570 квадрат Ош шаардык мэриясына өткөрүлүп берди деп маалымат берилди. Бул жерде 100% коррупция. Мен сиздерге бурдагы видеодо толук маалыматын берип кеткенмин. Ош шаарынын 500 миллиондон ашык зыян келтиргени жөнүндө. Ушул жерге чейин мен таң калдым. Эмнеге ушул мыйзамсыз иштерди чыгарбастан кайра буларды реклама кылтат деп. Ал жерде жери мыйзамсыз түрдө сатылганы аз келгенсип, ал жерде курулуш мыйзамсыз. Бул мыйзамсыз курулушту эртең кайра эле ошол биздин өзүбүз элибиз Россияда иштеп, кыйналып, келип алган үйүнө документ ала албай, Эмаком 2 деген атка конот. Эмне дегенде, ал курулуш 12 кабаттан көп батирлик үй жана мансардасы менен төмөнкү этажы кабаты, медициналык борбор жана маданий турмуш тиричилик иш борбору деп алынган документ болчу. 12 кабат мансардасы менен. Мансарда 13-чү кабат болуп эсептелбейт. Мансарда болуп эсептелет. Кыргызстанда СНИП деген бар. Ал строительный норма деп коет. Ошол нормадан чыгып кетпестен бул өз бийлик кылып 13 полноценный этаж салып коет. Буну эртең Ош шаардык мэриясына өткөзөрдүн арасында өтө чоң көйгөй жаратат. Эмне дегенде, биринчи берилген проекттен мындай айтканда разрешениясынан берилген документтеринен сырткарыга чыгып кетет. Ал эртең шаарга кабыл алынбайт. Бул жерде дагы бир коррупция болот. Элдер уже үйдү алып алган. Документин алыш үчүн шаарга өткөзүш керек да. Кантип өткөзөт? Ал жерге уруксат жок 13-чү этаж салганга. 12 этажга эле уруксат берген. Бул өз билдим болуп кеткен. Ушул мыйзамсыз иштерди элге чыгарып, элге көйгөйүн айтпастан, Идрис Исаков кайра чыгып реклама кылган жери ичиңи ачыштырат. Мен бул адамды өзүмө кумир көрүп, Кыргызстандын чыгаан жигиттерин бири, элдин үнүн өкмөткө жеткизет деп билчүмүн. Бирок ушул мыйзамсыз иштерин текшерип, издеп келгенден кийин оюм өтө терс жака өзгөрүлдү. Урматтуу кыргыз элим, интернетте ар ким эле сүйлөй берсе, ишене бериш керек эмес экен. Көргөнүңүн жарымына ишениш керек экен. Ар кимдин сүйлөгөн сөзүн анализ кылып, текшерип, ол мыйзамдуу эмеспи деп текшериш керек экен. Обязательный түрдөчү. Мен сиздерге документти тиркеп кетем, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, пауза кылып, эмне канча кабатка уруксат берилген. Бул кыргыз элине гана ичиң ачышат да. Жана Россиянын суугун суук дебей,
ысыгын ысык дебей, куугун көрүп, эптеп акча табып келип, күнүнө 16 саат, 18 саат иштеп, тыйынды тыйынга уруп, келип өз мекенине келип үй алам деп, үй алгандан кийин ушундай мыйзамсыз иштерди аныкка чыгып үйсүз калгандар көп. Эми азыркы элибиз кандай болот? Ошол Golden House курулуш компаниясындагы Амыр Темир 9А көчөсүндө жайгашкан канчалаган батирлердин ээси кандай абалга келет? Мунун проблемасын кандай чечсе болот? Эми ал жер боюнча Ош шаардык мэриясына барып, муниципалдык мекеменин үстүнөн арыз жазып, буга тиешелүү чара көрүлүп эмне ушунча зыян келтирди, компенсация кылып бердиби деп арыз жаздым эле. Мага жооп беришти. Ош шаарынын мэриясына 1670 квадрат коммерческий помещениясын өткөзүп берилик деди. Эми сиздерге эсептеп берейин. Өткөнкү видеодо көрсөңүздөр болот. 535 миллион сомго зыян келтирилген. Азыркы ошол 1670 квадрат, 1700 квадрат деп эсептейли. Ошол жер сатылуу боюнча 535 миллион сом зыян келтирилген деп айтканмын. Эсептеп, орто баадан төмөн алганда. Ниже среднего мындай айтканда. Азыркы 1700 квадраты Ош шаар мэриясына өткөзүп берет. Анын Ош шаардык муниципалдык мекеме $1800 деп баа койгон. Сиздерге айтып кетейин, ал жердин коммерческий помещениясы $1800 көтөрбөйт эл. Ал жерге чыкпайт. Ал ушунчалык болсо $1200-1300 тегереги болот. Мейли, $1800 эсептейли. 1700 квадратты $1800 эсептегенде 260 миллион сом болот экен. Ошондо 535 миллион сомдон 260 миллионду алсак, тең жарымы калтат. Ошондо дагы өкмөткө 260 миллионго жакын зыян келип атат. Ошол төлөткөн учурда. Бул жерде өтө мыйзамсыз коррупция. Буну иликтеп, текшерип, урматтуу Идрис Исаков, сиз ушул видеону алып чыгыш керек болчуңуз. Эми ал жерден мен билген көп мыйзамсыз иштери жүрүп жаткан. Азыркы учурда аяктап калган ал жер. Эң чоң мыйзам бузуу бул 13 этаж. Андан ылдыйга түшө турган болсок, мыйзам бузуулар өтө көп. Бизде Ош шаарында ушундай курулуш компанияларды текшерген мекеме барбы, жокпу, ишенбей калдым. Эртең келсе, эртең домду бүтүрүп келип, мэрияда кайсы бир тиешелүү адамдарга акчасын берип, коррупцияны гүлдөтүп, домду вод кылдырып коет. Ушуну алдын ала чарасын көрүшүбүз керек. Ушул видеого тиркеп, биздин президент Сатыр Нуркожоевич жана Камчек Кыдыршаевичке кайрылып кетейин. Сиздер ишенген, сиздердин астыңыздарда жүргөн адамдар ушинтип мыйзамсыз кыргыз элинин законун көзгө илбей астыңызда иштеп жатат. Бул Golden House курулуш компаниясы. Бул президент чыгарган государственный ипотечный компаниянын 5-6 корпусу турган Өзгөн шаарында, Ош шаарында турган иштерин утуп алып, же болбосо өкмөттөн заказга алган. Ушундай компаниялар өкмөттүн гана курулушу эмес, бул жеке курулуш компанияларга да иштебеш керек. Өтө чоң мыйзам бузуулар болуп атат. Мындай компанияларды Кыргызстанда жол бербешибиз керек. Урматтуу Камчек Кыдыршаев, Садыр Нуркожоевич, шуну өзүңүздөрдүн көзөмөлүңүзгө алып, эртең өзүңүздөр уят болуп калбашыңыздарды суранамын. Жакшы көзөмөлдөп коюңуздар. Мындай мыйзам бузган адамдардын лицензиясын алып коюш керек. Урматтуу кыргыз элим, ушинтип мошенниктерге, мыйзам бузууларга гүлдөтүп, алдашып калбастан, үй алардан мурун өзүңүздөр барып, ошол сатуу бөлмөсүнө барып, тиешелүү документтерди текшерип алыңыздар. Эмнеге уруксат, канча кабат,
эмнеден турат, отоплениясы, электромонтажы, вытяжкасы, лифтери, балдар аянтчасы, парковкалары кандай болот деп өзүңүздөр толук маалымат алып туруп, анан үй алыңыздар. Болбосо ушундай мыйзамсыз иштерге көзүңүздөрдү өзүңүздөр текшерип албай, булар өзүнүн ишин, бизнесин гүлдөтүп жүрө берет дагы. Анан эртең арызданып келесиздер, мыналар ушундай мыйзамсыз иштер болуп атат деп. Ар бир адам укуктуу, сиздер барып сурасаңыздар, тиешелүү документти көрсөтөт. Эгер шек жараткан болсо, башка компанияныкын алыңыздар. Мындай Golden House курулуш компаниялардан бул бир домду гана текшерип, ушунча мыйзам бузуулар, ушунчалык мындай айтканда кыргыз элинин законун көзгө албаганын көрүп, өзүм кыжалат болуп калдым. Бул бир эле курулушунан. Мен башка Бишкектеги, Жалалатта курулуштарын пока текшере элекпиз. Оштогу бир объекттеги, бир эле жердеги домдун көйгөйү ушунча жаратып атат. Азыр бул ич резонанс болбойт. Бул качан резонанс болот? Эртең элдер үй ала албай ызылдап, анан ушу блогерлерди чакырып, биздин президентибиз Садыр Нуркожоевичке, Камчек Кыдыршаевичке кайрылганда ошондо резонанс жаралат. Ушуну алдын ала көрүш үчүн үй алардан мурун жакшы ойлонуңуздар, урматтуу кыргыз элим. Чоң рахмат. Сиздер менен Закиров Кубанычбек. Каналга катталыңыздар.